Kurgaçuk orusu жөнүндө калкка маалыматты жеткирүү максатында дарыгерлер волейбол оюнун уюштурду. Чегерадагы Разак файлынын келин кыздары катышып, жугуштуу оору тууралуу кабардар болушту. Бул иш-чарага катышкандардын арасында кургакучук оорусуна кабылып, учурда толук сакайган каарманыбыз да бар. Бул оору тууралуу коомчулуктун ар кандай пикиринен улам өзүн ачыктаган жок. Жашырат, элден уялат, ар кандай боло ар кандай эле болот, бирок элдин көз караштары жакшы эмес. Düşünüyor az elde, ayılıp et degen derdi, kereler bilbeyk, medisinanın cerdan menen, tolık elini katar da, den soluğu çın bolup, yaşasa bol oturgan, hazır, eme dayarda, darmek, barlığı küşü çetit. Tolık adamın özünün hareket gerek, sabır kılış gerek. Бул оруду толук жеңсе болот. Айыл жерлеринде кургакучук оорусуна кабылган адамга карата коомчулукта кооптонуу учурлары көп экени айтылып келет. Жугуштуу оору болгондуктан карым-катнаш мамилелер кескин үзүлүп, бейтаптар чүнчүп кеткен учурлар да кездешет. Сакайгандан соң да айылдаштары, кошуналары өздөрүн оолактатып, туура эмес айын кептер да тарайт экен. Кээ бир адамдардын да түшүнүгү жок болушу мүмкүн да, кургакучук учук боюнчачы. Ошон үчүн мындай азыр понятасы мындай да, мындай жугуп калышы мүмкүн түш көргөндө же бир нерсени алдыга барганда деп уже кургакучук деди, уже элдин понятасы ошондой, чтобы алдыга барсам эле жугуп калат бул деген түшүнүк бар да бизде. Мисалы бизде үй бүлөдө келин ооруп калса, кайненеси келип карабай койгон, кабар болбой керек болсо, балдарын ошол күйөөн да жөнөтпөй койгон учурлар болгон. Ошол биздин иш түзүүбүздүн алкагында ушундай иштердин алдын алуу, ошол туберкулез менен ооруган оорулууду психологический ошол лечениясын бүткөнгө чейин жакшы биз көзөмөлдө алып барышыбыз, иш алып барышыбыз керек да, потому что бул туберкулез менен ооруган адам аябай стресске кабылгандан кийин биз алга бар жок жагынан жардам көрсөтүшүбүз керек. Ак халачандар азыркы учурда Кыргызстандын аймагында кургакучук оорусун дарылоо бир кыйла жеңилдегенин айтышат. Буга чейин бир бейтапты дарылоого 2 жыл убакыт кетсе, жаңы ыкма менен эң узагы 9 ай жетиштүү экен. 2017 жылы түзүлгөн Кыргыз Нидерланд ыктыярчылар коомдук фонду кургакучукка каршы атайын дары-дармектерди алып келишиптир. Жаңы дарылар, бедаквилин, деламанит деген дарыларды биз Кыргызстанга тараттык эле, алып келип Кыргызстанга киргиздик. Ал эми 2021 жылдан баштап ушул туруктуу форманы дарылаган жаңы дары, бул претаманит деген дары, бипал М деген режимдерди Кыргызстанга азыркы учурда киргизип атабыз. Эми өзүңүздөр ойлоп көрсөңүздөр, мурун кургакучуктун туруктуу формасын 18 айдан 24 айга чейин дарылап келсек, азыркы учурда 6 айдан 9 айга чейин эле дарылап койсок болот. Мындан улам атайын ыктыярчылар тобу бул оору тууралуу калкка көбүрөөк маалыматты жеткирүү аракетин көрүшүүдө. Баткен облусунда миграциянын агымы көп болгондуктан, сырт жактан кургакучук оорусун жуктуруп алгандардын саны да жыл санап өсүп жатканы катталган. Ошон үчүн биз бүгүнкү ушундай иш-чараларды өткөрүп атабыз. Туберкулез айга, туберкулез менен ооруган адамдын ошол ооруканада жатып, ошол врачтар уруксат берип, үй шартында лечение алганына уруксат бергенден кийин бул эч кандай айланадагы адамдарга, туугандарына эч кандай жугуштуу же болбосо зыян тийгизбейт. Баткен облусунун аймагында кургак учукту жуктуруп алгандардын саны өткөн жылдын 6 айында 123 болсо, 2023 жылы 132 көбөйгөн. Каза болгондордун саны өткөн жылдын 6 айында 3 адам болсо, бул жылдын 6 айдагы жыйынтыгы боюнча 2 адамды түзгөн. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.